Достор, дагы бир сайтка катталып жатам. Бул жерден дагы VIP тарифтери менен иштесек болот экен. Бул жерде мен уже регистрация болуп, VIP тарифин алып койдум. Азыр болсо акча чыгарууну көрсөтүп берем. Точно чыгабы, чыкпайбы, бул видеодон көрө аласыздар. VIP тарифтер менен тааныштыра турган болсок, бул жерде VIP тарифтердин баасы турат. Мисалы, VIP 1де 2,1 доллар күнүнө чыгарат экенбиз, VIP 2де 9 доллар, VIP 3тө 22 доллар күнүнө чыгарсак болот. Азыр болсо VIP 1дин заданиясын аткаргандан мурун мына депозит деген жерди көрсөтүп коеюн. Ушул депозитти адрести копиялап алып, ушул адреске USDT TRC 20 которсоңуздар, ушул кабинетке келип түшөт дагы, VIP тарифин сатып аласыздар. VIP тарифи сатып акча салганда эле автоматически моундай ключүнөн жоголуп кетет да, ачык ключ болуп калат. Ушул жерге кирип туруп эле бир задание аткарабыз. Go to finish дегенди басабыз. Азыр көп сайттар бири бирине аябай окшош чыгып жатат чындыгында. Заданияны аткарып бүткөндөн кийин эми бул сары баскычты басып, акчабызды чыгарабыз. Бул жерге 2,1 деп жазабыз. Бул жерге болсо трон адрес жазабыз. Андан кийин бул жерге пароль жазып туруп, confirm деген баскычты басабыз. Паролум туура эмес болуп калыптыр, оңдоп жазайын. Эми туура болду окшойт. Мынакей, балансыбыз ноль болуп калды. Ноль болгондо биз акчабызды туура чыгарган болобуз. Бул жерде эгер турган баланс чыкпайт, бул бонус катары берилет, депозитке бонус катары берилет. Бул VIP тарифин сатып алууга жардам берет. Эч кандай бул акчаны чыгара албайбыз. Эми могу үч чекитти басып, добавить на главный экран кылып алсак болот, күнүнө задание аткарыш үчүн кирип. Так, эми бул team деген жерден реферальный ссылкабызды алабыз. Реферальный ссылкабызды могул жерден копиялап алып, досторубузга берсек, алар катталып, бизге реферал болушат. Мынакей, достор, биринчи регистрация болгондо 50 доллар берилген, үстүнө 10 доллар салдым. Ошондо балансыбыз 60 доллар болуп калды. Салган 10 долларыбызды кайра чыгарып кете албайбыз да, күнүнө прибыль болот, ошол прибыльди гана чыгарабыз. Эми бул жакты көрсөтөйүн. Бул жакта болсо мен чыгарган акчам турат. Ушул историядан көрсөк болот. Азыр болсо трон адрес койгонбуз, ошол адрести текшеребиз. Мынакей, достор, биздин адреске акчабыз келип түштү. Binance биржага чыгарган болчумун, ушул жака без комиссия акчасы түштү.